BBC Кыргыз кызматы эфирде. Саламатсыздарбы? Дүйнөлүк жана спорт жаңылыктар менен тааныштырабыз. Мен Акчулпон Койчиева. Шотландия эгемен болуп, Бириккен королдуктан бөлүнүп кетеби? Добуш берүүгө бир күндөн аз калды. Эки тарап тең өнөктүгүн өжөрлүк менен улантууда. Биз бул аралдын бир бөлүгү болуп, эң жакын өнөктөш бойдон кала беребиз. Эгемендүүлүк бул бөлөк жашап көрөлү дегендей оңой олтоң маселе эмес. Бул абдан өкүнүчтүү бөлүнүүгө алып келет. Камбожада буддист храмдары кыргындын кесепеттерин жабыркаган миңдеген кишилерге психологиялык жардам берүүдө. Шотландия Бириккен королдуктан чыгыш керекпи, чыкпаш керекпи деген маселе боюнча добуш берүүнө бир күндөн аз калды. Кызуу жүргөн өнөктөг учурунда эки тараптан тең көптөгөн убадалар, эскертүүлөр, коркутуулар айтылды. Референдум эртең өтө турса дагы, ооба же жок деп айтууну чече электер бар. Аларды өз тарабына оодаруу күрөшү уланууда. Шотландиядагы референдумга саналуу сааттар калды. Өнөктүк кызуу жүрүүдө. Өлкөнүн келечеги белгисиз. Демек, бир чечимге келе элек шайлоочуларды өз тарабына ынандыруу өтө маанилүү. Шотландия өкмөтүнүн жетекчиси, Шотландия улуттук партиясынын лидери Алекс Салман тургундарга кайрылуу жолдоп, көз каранды эмес мамлекет болууга эң чоң мүмкүнчүлүктү колдонуп калууга чакырды. Ал албетте эгемен өлкө катары Шотландиянын келечеги кең деп эсептейт. Биз Англия менен шериктеш, кошуна өлкө болобуз. Бирок өзүбүздүн экономикабызды өзүбүз чечип, түшүмүбүздү өзүбүз чогултабыз. Биз бул аралдын бир бөлүгү болуп, эң жакын өнөктөш бойдон кала беребиз. Бирок Вестминстер мындай пикирге кошулбайт. Премьер-министр Дэвид Камерон өз билдирүүсүндө Шотланд элин референдумда ооба деген добуштун кесепети оор болорун эске салды. Эгемендүүлүк бул бөлөк жашап көрөлү дегендей оңой олтоң маселе эмес. Бул абдан өкүнүчтүү бөлүнүүгө алып келет. Эгер Шотландия ооба деп жооп берсе, биз бөлүнөбүз. Улуу Британия бөлүнөт. Анда артка кайрылууга болбой калат. Анткени менен өз алдынча жашоону каалагандар Шотландия менен эле чектелбейт. Азыр королдуктун Англия жана Уэльс аймактарындагы айрым саясатчылар дагы Лондондон көбүрөөк бийлик алууну көздөп турушат. Эртеңки референдумдан кийин Шотландия бөлүнүп кете турган болсо, Бириккен королдуктун аймагы, калкынын саны кандай өзгөрөт? Бул жана башка суроолор боюнча кыскача түшүндүрмөгө токтоло кетели. Шотландия келечегин аныктоодо. Бул Улуу Британия жана Түндүк Ирландия бириккен королдугу. Эми 1922 жылы Түштүк Ирландия бөлүнүп кеткенден берки эң ири өзгөрүү алдында турат. Эгер Шотландия бөлүнүп кетсе, адегенде эле Улуу Британиянын аймагы азаят. Жеринин 1/3 жоготуп, туристтерди кызыктырган тоолуу аймактардан айрылат. Улуу Британиянын калкы 8% төмөндөйт. Улуу Британиянын ички дүң өндүрүмү 239 миллиард акш долларына же 9% төмөндөйт. Мындан тышкары, Шотландия бөлүнсө, Британиянын дүйнөдөгү салмагы да өзгөрүшү ыктымал. Мисалы, Британия Бириккен Улуттар Уюмунун Коопсуздук Кеңешиндеги такай ордун сактай калабы? Евробиримдиктеги позициясы алмашабы? Кандай болсо да, 1707 жылдан бери чогуу жашаган эки өлкөгө ажырашуу кыйын болот. Ким эмнени алат деген чатактар коштойт. Ири маселелер ичинде Британиянын Шотландияда өзөктүк ракеталуу субмариндери жайгашкан, канчалаган куралдуу күчтөрү бар. Булар аскер базалардын айрымдары гана, газ менен мунайзат кендери айтор тизме уланып кете берет. Эмнеге референдум азыр орун алууда? Себеби бул киши Алекс Салмонд 2011 жылы партиясы Шотландиядагы парламенттик шайлоодо жеңишке жетсе, референдум өткөрөм деп убада берген. Анын партиясы шайланган. Эгемен бололу деген Шотланд элинин эң негизги аргументи өлкөнү Шотландияда жашаган адамдар башкарыш керек деген пикир. Улуу Британиянын Вестминстердеги ири партиялары Шотландиянын калышын жактайт. Алар шотландиялыктарды канчалык жакшы көрүшөрүн ашыга айта башташты. Эгер бөлүнүп кетсеңер, Британиясыз жакыр болосуңар жана келечегиңер күңүрт деп айтышууда. Шайлоого ким катыша алат? Шотландияда жашаган 16 жаштан өйдө атуулдар катышат. Болжолу 4 миллион киши. Шайлоого катышкандардын саны көп болот деп күтүлүүдө. Сиздер көрүп жаткан BBC Кыргыз кызматы эми күндүн башка жаңылыктары.
Кытайдын президенти Си Цзиньпин 3 күндүк иш сапары менен Индияга келди. Тараптар экономикалык кызматташтыкты өрчүтүү маселесин жана талаштуу чек ара аймактарын талкуулашат. Гужаратта Кытай лидерин Индиянын жаңы премьер-министри Нарендра Моди тосуп алды. Миллиарддаган доллар Кытай инвестицияларын алып келүү келишимдерине кол коюлат деп күтүлүүдө. Сирияда өкмөттүк күчтөрүн оппозиция кармаган аймактардагы аба чабуулдарынан 50 жакын киши курман болду дейт активисттер. Адам укуктарын байкоо аттуу сириялык уюм Хомс провинциясында болгон бул чабуулда өлгөндөр арасында 6 жаш балалар дагы бар дейт. Сириянын телеберүүсү армия террорчулардын жыйынын бутага алды деп билдирди. Британиянын Оксфорд шаарында окумуштуулар Эбола вирусуна каршы вакцинанын кишилерге таасирин сынактан өткөрүүдө. Эбола вирусун зыянсыз генин жана маймылда жеңил оору козгогон вирусту бириктирүүдөн жаралган вакцинаны дени сак 60 киши өз ыктыяры менен кабыл алды. Аларда эми Эболага каршы заттар жаралат деп күтүлүүдө. Буга чейин жаныбарлардагы сынак дурус натыйжа берген. Камбожада кызыл кмер режиминин кыйраганына 30 жылдан ашты. Режим өкүп суруп турганда кыргындан, ачкачылыктан жана оор жумуштан 2 миллионго жакын киши курман болгон деп эсептелет. Өлкө калкынын 3-тен 1-и ал режимди көрүп аман калгандар. Булар ушуга чейин башынан өткөн азапты унута албай келишет. Кезектеги баяндама бул кишилерге жардам берүүнүн жаңы жолу тууралуу. Чеунгек мемориалдык комплексине Камбожадагы геноцидтен аман калгандар келип сыйынышат. Өлкөдө орун алган геноцидтен болжол менен калктын 35% психологиялык жардамга муктаж деп айтылат. Жергиликтүү маданиятты эске алган жаңы долбоор ушундай жардамды сунуштайт. Кишилер кырылган талаа четиндеги буддисттер сыйына турган жайда психологиялык жардамга муктаж болгон миңдеген камбожалыктар жаңы кмада дарланууда. Буддизм менен батыш психотерапиясын бириктирип, бейтаптарды өткөндү унутууга, келечекти ойлоого жетектешет. Чанчук бул ыкманы ойлоп чыккан кечилдердин бири. Батыш жана буддизмдин ыкмаларын бириктирип дарылоо натыйжалуу. Биз көп бейтаптарга жардам берип жатабыз. Бейтаптар кыргынды эстеп, башынан өткөргөн окуясын айтып бергени дарылоонун эң маанилүү учуру. Азыртан эле 300'ден ашуун бейтап өзүнүн көнгөн маданиятына ылайыктуу психологиялык жардам алды. Эми миңдеген бейтаптар жардам жакын экенин билишет. Эми спорт жаңылыктарын көрөлү. Чемпиондор Лигасынын беттешинде Реал Мадрид 5-1 эсебинде Базелди утуп алды. Дүйнөдөгү эң кымбат футболист Гарет Бейл өзү дагы гол киргизди. Криштиану Роналдонун голун дагы камсыздады. Мындан тышкары Боруссия Дортмунд Арсеналды 2-0 менен утту. Ливерпуль Лудогорецти 2-1 менен жеңди. Ал эми Атлетико Мадрид 3-2 эсебинде Олимпиакоска жеңилип калды. Бүгүн болсо дагы 16 команда бири-бири менен таймашат. 2013 жылкы чемпион Бавария өз таласында Манчестер Сити менен ойнойт. Барселона Кипрдик АПЛ менен, Британияда болсо Челси германиялык Шалка менен беттешет. Челсинин 4 оюнунда 7 гол киргизген Диего Коста дагы таң калтырар бекен. Гольф сезонун ийгиликтүү өткөргөн Рори Макилройду Америкалык гольф ассоциациясы соңку 3 жылда 2-нчи ирет жылдын мыкты оюнчусу деп атады. 25 жаштагы Макилрой жайында 3 турнирди катары менен утту. Андан кийинки орунду Бубба Уотсон ээледи. АКШ ачык чемпионатын жеңген Мартин Каймер 3-нчү орунда. Жаңылыктардын соңунда Жапонияда миңдеген кишилер байыркы салттуу өнөрдү көрсөткөн драмага күбө болушту. Самурайларча кийинген жаачылар ат үстүндө чаап аратып, үч кичинекей нерсеге тийгизиши керек. Самурайлардын даярдыгын сынаган бул салт Жапонияда 12-чи кылымдан бери келатат деп айтышат. Бул жапондорду Кыргызстанга көчмөндөр оюнуна чакырыш керек болчу. Буларды жана башка жаңылыктарды азыр интернет сайтыбыздан таба аласыздар. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиосу дагы уксаңыздар болот. Бизге ошондой эле Facebook'тан жана YouTube'тан таңыздар. Берүүнү алып барган Акчулпон Койчиева, саламатты болуңуздар.